Кыргызстанда соңку сутка ичинде коронавируска чалдыккан 60 адамдын дээрлик бары бул илдетти мурда жугузган адам менен контакт болгондор экени аныкталды. Бул тууралуу 30 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Ал оорунун жайылуу коркунучу дагы эле жогору болуп жатканын айтып, санитардык эрежелердин так сакталышы маанилүү экенин белгиледи. Жалпысынан 30 майга карата Кыргызстанда коронавирус 1722 адамдан табылды. Алардын ичинен 16 бейтап кайтыш болду, 1113 бейтап айыгып кетти. Бишкекте цехте эмгектенген бир адам кыска убакыт ичинде өзү менен чогуу иштеген 24 адамга коронавирус инфекциясын жуктурган. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында коронавирус илдетине чалдыгып ооруканага түшкөн бир бейтап ким менен контакт болгону изилденип, 60 адамдын анализ алынган. Жыйынтыгында ошол цехте иштеген 24 адам бул илдетке чалдыкканы аныкталган. Нурболот Үсөнбаев белгилегендей, ал бейтап оорунун жеңил клиникалык формаларына карабастан жумушуна барып жүргөн. Цехте иштегендерди текшергенче 24 адамдын бири ооруну өзүнүн үй бүлө мүчөлөрүнө жугузууга жетишкен, деди Адис. Санитардык карантиндик посттор шаар жана облустардын кире беришиндеги текшерүүнү күчөтөт. Бул тууралуу республикалык штабтын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, штабтын жыйынында биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов Бишкек ош шаарларына өзгөчө көңүл буруу керектигин белгилеген. Санитардык карантиндик посттордогу көзөмөлдү күчөтүү зарыл. Айрыкча басымды Бишкек менен ош шаарларына жасоо керек. Постордо тепловизор менен температураны өлчөө жетиштүү деңгээлде жүргүзүлбөй жаткандыгы тууралуу сын айтылууда, деди Боронов. Казакстанда бир сутка ичинде коронавирус 450 кишиден аныкталды. Бул тууралуу Казининформ эл аралык маалыматтык агенттиги билдирди. Жалпы өлкө боюнча өсүш 4.5% түздү. Учурда Казакстанда коронавирус жуктургандардын саны 10382 адамга жетти. Бүгүн 30 май күнү эртең менен Ош облусуна Өзбекстан өлкөсүнөн гуманитардык жардам келди. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка ылайык, жүк поезд аркылуу Ош облусунун Карасуу районундагы темир жол бекетине келип түштү. Жардамды тосуп алуу салтанатынан өкмөттүн Ош облусундагы ыйгар укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев, Өзбекстандын Кыргызстандагы ыйгар укуктуу элчиси Хуршит Мирзахидов жана тийиштүү жетекчилер катышты. Жардам катары 1000 тонна ун, 60 тонна гипохлорит, 2500 тонна респиратор жана медициналык коргоочу кийимдер келди. Аталган жардам өзгөчө кырдаалдар жана саламаттык сактоо министрликтери аркылуу бардык облуска бөлүштүрүлүп таратылат. Облустук мамлекеттик гезиттерди чыгаруу 2020-жылдын 1-июлунан баштап бюджеттик каржылоо менен кайрадан жүргүзүлө баштайт. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков облустук медиа борборлордун башкы директорлорунун катышуусу менен өткөрүлгөн онлайн видео конференцияда билдирди. Министрликтин басма сөз кызматынын маалыматына ылайык, аймактык медиа борборлордун курамындагы облустук мамлекеттик гезиттерди чыгаруу 2020-жылдын март айынан баштап республикада COVID-19 коронавирус инфекциясынын мындан ары жайылышын алдын алуу үчүн өзгөчө кырдаал абал режимин киргизилишине байланыштуу убактылуу токтотулган. Ош облусунун аймагында күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, бүгүн 30 майда саат 10:25 Ош облусунун аймагында очогунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Өзгөн районунун Шоро Башат, Жыланды, Красный Маяк, Кара Дыйкан, Шыралы, Мырзакай айылдарында 4.5 балл, Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарында, Көк Жаңгак шаарында, Октябрь, Сузак айыл аймактарында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Буга чейин бир катар маалымат каражаттары Калича Умралиева пара алып жатып кармалганын жазышкан. Жогорудагы видеодо Умралиева ага карата 237-чи берене коммерциялык сатып алуу боюнча кылмыш иши козголгондугун айтууда. Умралиеванын кабинетин улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тинтүүгө алышкан. Калича Умралиеванын жактоочусу Эрик Рыскулбеков ал маалыматтар чындыкка дал келбегенин айтып, кабинеттен атайын белгиси бар акча табылган эмес деп билдирүүдө. Вымогательства не было. Вот. Калича Хусейнина ни у кого деньги не вымогала. У нее никаких меченных денег не обнаружено. Вот. Сейчас она по делу проходит свидетелем.
Бул иш боюнча Умуралиева улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине 3 сааттан ашык сурак берип чыкты. Ал күбө катары Ынтымак паркында ишкердик жүргүзгүсү келген Тажибаев аттуу жаранга ижарага орун берүү иши боюнча суралганын билдирди. А вся сумма, которая была до этого, 234 тысячи сомов, мы сегодня поместили в банк. Ынтымак паркында велосипедтерди ижарага берүү боюнча коммерциялык түйүн ачкысы келген. Июн айында 25 000 сом төлөө керек эле, бирок Тажибаев 2 айга 50 000 сом төлөгөн. Келишим алдын ала төлөм алууга жол берерин жана ага карата кылмыш иши ачылгандыгын негизсиз экенин билдирген. Умуралиеванын өзү менен байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Бизге жеткен маалымат боюнча аталган окуялар тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн кол коюп, сыр сактоого кепилдик берген. Коррупция күрөш боюнча, токтотуу боюнча абдан жакшы шарт түзүлдү. Бирок сот бийлигинде, аткаруу бийлигинде чечкиндүү кадамдар, чечкиндүү тазалануу процесстери жакшы жүрбөйт. Президент коррупция менен күрөшүүдө жемкорлордун статусуна ээлеген кызматына карабай күрөш жүрөрүн айткан. Бирок мамлекеттик кызматта отуруп акча жасагандардын аягы тыйылбай келет. Маселен, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат транспорт жана жол министрлигиндеги коррупциялык схеманы ачыктаганын билдирди. Анда Бишкек Ош унаа жол дирекциясынын кызматкерлери 2018 жылдын 1 декабрынан 2020 жылдын 1 мартына чейин мыйзам бузгандар мамлекеттик бюджетке 10 миллион сом ашык зыян келтиришкен. Бул бир эле өткөрмө бекеттен түшкөн акча. Акчаны жасаган булагы. Бул жерде передвижной висогабаритный контроль деген бар да, кичинекей таразаларды машинеге салып алышып, анан каалаган жерде машинени токтотуп, ошол таразага тартат. Ал жерде да канча акча түшкөнүн, канча акча кайка кеткенин эч ким билбейт. Аталган иш боюнча Кылмыш кодекстин 98 беренесине коррупцияга ылайык иш козголуп, дирекциянын 3 оператору кармалган. Учурда Финпол атка минелерден бул ишке кимдин катыштыгы бар экендигин тактап жатыптыр. Прокуратурага кайрылсаң сразу прокурорлор айтышат, фактыны да бар. Факты керек дейт. А факты биз мисалы бирөөнүн колунан кармап алганда бизде факты жок. Бизде шопурлардын айтканы, мынча акча берип атабыз, андай кылып атабыз, мындай кылып атабыз, бизди мажбурлап атат деген эле сөздөр да. Ошон үчүн биз прокуратурага бере албайбыз. Эске салсак, өткөрмө бекеттердеги жемкорлукту жоюу үчүн дүйнөлүк банк кол сунуп, Кемин районундагы өткөрмө бекетке автоматтык түрдө унаалардын жүгүн эсептөөчү заманбап техниканы беришкен. Долбоор боюнча ал Кыргызстандын бардык аймактарына коюлмак. Эксперттердин айтымында транспорт министрлигиндеги коррупциялык схеманы түзгөндөр эскиче иш алып барып, өткөрмө бекеттердеги автоматташтырууну атайылап кечиктиришүүдө. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.